Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгы жана Кыргызстан ислам университети «Окуган муун – жаркын келечек» аттуу китеп окуу конкурсун жарыялайт. Конкурс имам Бухаринин «Мусулмандын адеби» жана пайгамбарыбыздын өмүр таржымалы тууралуу жазылган «Фикх ас-сира» аттуу китептердин негизинде өткөрүлөт. Конкурска катталуу 2020-жылдын 1-мартына чейин жүргүзүлөт. Конкурстун сынагы облустардын борборлорунда жана Бишкек шаарында 4-апрелде өтөт. Сыйлык тапшыруу аземи 2020-жылдын апрель айында Бишкек шаарында өтөт. Жеңүүчүлөргө умра сапарына жолдомо жана акчалай сыйлыктар берилет. Катталуу үчүн телефондор: 0707 53 67 73, 0770 50 84 18, 0559 98 85 50 жана ошондой эле жогорудагы сайт аркылуу катталыңыздар.